Ассаламу алейкум, урматтуу жолдошуңуздар! Көрүп атканыңыздар, Йотонун чоң мост LX 754, турбина, интеркулер, баардыгы бар толук. Бирок болгону электронный аппарат чыккан түрү. Мага карасаң, жарым электрон, жарым простой. Аппаратын простойго толук алмаштырганга мүмкүнчүлүк бар болот булардыкы. Трактор өзү жаңы, иштелген эмес. 2022 жыл 9-ай ташып калган трактор. Ичиндеги запчасттары баардыгы, мынакей, карасаңыздар, бар. Евро кабина, иштетилген түрлөрү баардыгы толук. Документтер менен, мага карасаңыздар, баардыгы бар. Эгер кимге ким ушул трактор, жаңы трактор алайын дегендер деп ойлоп аткан болсоңор, байланышсаңар. Кыргызстанда алсаңар, примерно ушу тракторлорду 27, 28, 30 миңге барбаса да, ушул 27 миңдин үстүндө турат, туугандар. Бүгүн силерге алып келген баам Кыргызстанга без растаможка 18 500 менен Ош, Бишкек разницасы жок, түшүрүп берем. Кимге ким керек болсо, байланышсаңар болот. Карасаңыздар, баардыгы нормальный, иштелбеген, жаңы трактор. Турбина бар. 18 500 доллар менен Ош, Бишкек разницасы жок, түшүрүп берем, жаңы трактор. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, жактырыңыздар! Көрүп атканыңыздар, 2016-жылдын LX 954, заводдон чыккан бойдон оригинал, бир болуп таза айдалган. Эч кандай ремонтко, мастерге түшкөн абал жок. Заводдон чыккан боюнча краска берген абал дагы жок. Карасаңыздар, заводдон чыккан бойдон турат. Жеке айдаган, дыйкан айдаган, бир кол айдаган, таза, жакшы абалда айдаган трактор болгон. Трактордун тек гана ушу дөңгөлөгүн жаңы алмаштырганбыз, жаңы дөңгөлөк. Калган эч кандай жерине краска да тийгизбедик, мастерге да салбадык. Мына, номер тактасы ушу жекенин намында, номер такта менен турат. Чоң мост, кузовташтары толук. Трактордо турбина барбы дегендерге, ооба, турбина бар. Мына, карасаңыздар, и артты дөңгөлөгүндө күрсүгүн койдуруп берсек болот эки тал. Андан башка артындагы прицеп сүйрөгөн или бом, фреза сүйрөгөн, соко, кун сүйрөгөн запчасттары баардыгы толук. Бул жерге ушул аңтарма соко менен пресс подпорка сүйрөгөн иштеп тургандары келдик. Калган абалында эч кандай маселе жок. Эч качан краскага же ремонтко, мастерге түшкөн эмес. Иштеген боюнча толук, заводдон чыккан боюнча таза абалында эле. Артында баса турган цилиндр, сокону баса турган түрү, күчтүү түрү. Суроо талаптар боюнча Кыргызстанда эң популярдуу болуп аткан Донгфанхун Йото LX 954 турбиналык простой аппарат деген байкелерге, мына, ушул простой аппарат 954 Кыргызстанга 14 500 доллар без растаможка, Ош, Бишкек разницасы жок. Ошол дагы эле айтарым, комплект бул. Номерлери, размерлери бар толук. Өтө сонун чыккан, ыраңдарын карагыла. Бөбөктөрүбүзгө, жаш балдарга кийгизип койсок, өтө жакшы да бул. Жайда ысыбайт. Бул жакы спортский футболкалар бар го, ошондой чыгат ыракты, мынакей. Мына, спорт, көргүлө. Спорттуку такыр. Эгер кимге ким керек болсо, байланышка чыккыла, туугандар. Булар сапасы дагы өтө жакшы, качествосы, мына, көрсөңүздөр болот. Номерлери бар. Ар түрлүү ыраң, мына, беш түрлүү ыраң. Мына. Вот. Өтө сонун чыккан да. Мен азыр буларды жакшылап сүрөткө тартып жөнөтүп коем силерге. Бааларын азыр таштайм.